Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha bir hadiste aytkan, sahih hadis, la yuridanna mumridun ala musihhin. Oğrutucu adam, oğrulu adam, densoluktu adamın üstüne kirbesin degen. Oğrulu adam, densoluktu adamın üstüne kirbesin. Bunun misalını mınday düşünöbüz da. Kebir hadislerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytkan, la adwa. Oğru juğu degen jok. Oğru juqpayt degen. Töөгө жукты dese, birinci töөгө kayaktan жукты, alga kayaktan gelip juğup geldi dep, oğru juqpayt degen manini aytkan hadisler var. Biz hazır aytıp жатқан hadislerдің бардығында oğru jugat degende manisi çıkıp atат. Durab? Em bul ekönün qanday töp keltirебиз dese, ulamalar aytat, Taqi Usmani Saptın kitabından okugan elek, al kişi aytat, bunun misalını jеңил эле түшүндүргөндө kara buluttun kelgen siyaktı. Kapkara bulut gelse, can jağıştın sebebi geldi. Birok bulut gelsele sözsüz can jay berбейт. Buluttun özünde anday kudret yok, can jağdıra turgan. Allah kalamayınca can jağbayt. Oğru juqpayt degende manisi, oğruga sebep bolo turgan bakteriya, virus var. Birok öz zatında, özünün küçü, tasiri, kudreti menen ele başka adamdardı oğurtup örбейт деген manide aytkan. Себеп Пайгамбарыбыз адамдар Кудайды унутуп, көзгө көрүнгөн нерселерден болот деген ширкке түшүп калган учурда келген болчу. Адамдар оору оорутат деп түшүнөт эле. Оору өлтүрөт деп түшүнөт эле. Алланын тагдыры, Алланын каалоосу деген нерсеге ишенимдери жок болчу. Ошол ишенимди ширктен чыгарыш үчүн Пайгамбарыбыз айткан: "Ла адва", оору жукпайт дегенде мааниси, оору өздөн өзү эле өзүнүн заты менен эле бирөөгө оору пайда кыла бербейт. Мисалы bir adam коронавирус болуп ооруп калды. 5 адам менен учурашты. Анын ичинен бирөө ооруду, 4 ооруган жок. Эгерде оору эле пайда кыла бергенде 5 тең ооруп калыш керек болчу. Аллахтын каалоосу менен гана болот. Өз затында эле болбойт деген мааниде Пайгамбар оору жукпайт деген. Бирок вирус барбы, bakteriya barбы, кандай эле кара булут келген сыяктуу оорунун жугушунун себеби келди да. Андан этияттык кылыш керек. Оору жугат деп туруп ыктымал этияттыктын жолун айтканы, болду андан этияттык кылыш керек, сактаныш керек. Маска ки дедиби, маска кийиш керек. Колумду жуу деп атабы, колду жууш керек. Чыкпа дедиби, чыкпаш керек. Качпа дедиби, качпаш керек. Кирбе дедиби, кирбеш керек. Бул адамдын акылынын талабы. Адамдын акылынын талабы болуп эсептелет.